Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар муштарга орноштуруу» долбоору. Мен Ислам Калдаевмин. Урматтуу мекендештер, бүгүн бизде 23-декабрь 2025-жыл, Бишкек шаары, Моссоветтебиз. Дагы биз сиздерге бүгүн ошол рубльдин сомго болгон курсун көрсөтүп жатабыз. Мурас Профи аттуу обмен валюта доллардын курсу 87,45 сомго болгон, евронуку 102,0, ал эми рубльдуку 1,13 экен. Дагы да болсо көрөбүз, урматтуу мекендештер, рубль көтөрүлүп калыпты. Кимде ким Россия чөлкөмүндө жүргөн болсо, иштеп аткан болсо, силерге жакшы кабар: кудай буюрса, акырын акырындап рубльдин курсу көтөрүлүп жатат. Бул жакта болсо Бай Түшүмдүн кеңсеси, бул жакта Бай Түшүм компаниясы. Бул жакта 87,40 доллар, 102,3 евро, ал эми рубль 1,11. Лайктан басып, бизди колдоп, кимде ким ар кандай себептерге байланыштуу Россияга барам деген болсоңуздар, +7 991 87 88 30 номерин чалсаңыздар, баардык суроого биз жооп беребиз, урматтуу мекендештер. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуу» долбоору. Урматтуу мекендештер, сиздер көрүп тургандай, рубльдун сомго болгон курсун көрдүңүздөр, жогорулап калыптыр. Эми башынан баштап айтсак, 87,45 доллар, 102,0 евро, ал эми рубль сомго карата 1,113 болуп көтөрүлүп калыптыр. Бул да болсо жакшы кабар, мекендештер. Кимде ким ар кандай себептерге байланыштуу жакшы жумушка иштейм деген болсо, Россия, Польша, биз сиздерди «Жакшы иштер бар жумушка орноштуу» долбоору жаңы жылдан кийин жумуштарга орноштуруп коебуз. Андыктан бизге кайрылып, жазылып, лайктан басып, биздин каналды колдоңуздар, бөлүшүп коюңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер көрүп тургандай, биз Бишкек шаарындабыз, Бишкек шаарынын Моссоветтебиз. Баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылдар менен куттуктайбыз. Сиздер көрүп тургандай, кудай буюрса, урматтуу биздин Россия мамлекетинде жүргөн, Россия чөлкөмүндө жүргөн биздин мекендештер, жакшы кабар: мынакей, кудай буюрса, рубльдун баасы көтөрүлүп жатат. Сомго болгон рубльдун курсу өйдө болуп калыптыр. Өзүңүздөр көрүп тургандай, рубль 1,107, доллар болсо 87,45, евро болсо 102,5. Рубль, дагы кайталайбыз, 1,107, ал эми казак тенге болсо 0,168 экен. Кытайдын юаны болсо 12,20. Кимде ким биздин Ютуб каналды катталып көрүп жүргөн болсо, лайктан басып, бөлүшүп коюңуздар. Обмен валют, урматтуу достор, мекендештер, бул жакта болсо доллар 87,45, евро 102,2, рубль болсо 1,110 экен. Ошондо жакшы, урматтуу мекендештер, лайктан басып, биздин «Жакшы иштер бар жумуш орноштуу» долбоорун колдоп, ушул маалыматтарды бөлүшүп коюңуздар. Азыр болсо кийинки обмен валютты көрөбүз. Бул жакта болсо мынакей 100 экен. Бул жакта болсо доллар 87,45, евро 102,0, ал эми рубль 1,100 экен.